Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Өткөндөгү көрсөтүүдө биз үй бүлө келишими тууралуу маектешкенбиз. Эми бүгүн ошол теманы улантып, нике кантип туруу керек, эки адамдын нике туруу шарттары жана балдардын укуктары жөнүндө сүйлөшө кетсек деген ой болуп турат бүгүн. Анда эмесе кайсы учурда кандай тартипте никеге туруш керек? Биринчиден, никеге тура турган адамдардын жашы жетип 18-те болуш керек. Бул мыйзамдын талабы. Жана ушул эле никеге туруп аткан учурда алардын ден соолугу тууралуу маалыматты бири-бирине айтуусу зарыл. Жана башка өздүгү тууралуу маалыматтардын баардыгын бири-бирине так жана даана чындык менен айтышы керек. Себеби бул никеге туруу өтө жоопкерчиликтүү маселе. Ошол себептен ушул маалыматтарды тактап, анан кийин эң негизгиси эки адамдын ортосундагы макулдук болуш керек жана көңүл болуш керек. Ошонун баардыгы аялдын жана эркектин укуктарынан келип чыккан нерсе, баардык укуктар корголуп, анан никеге туруу маселеси коюлат. Эки адам никеге туруу үчүн биздин мамлекеттик каттоо кайрылыш керек. Арыз менен кайрылат. Бир айдын ичинде ал арыз каралат дагы, бир айдан кийин никеге туруу күнү тайындалат. Ошол күнү барып, эгерде эч кандай өзгөрүү болбой турган болсо, арызга жараша эки адам, аял эркек никеге турууга укугу пайда болот да, никени каттоо жүрөт. Сөзсүз түрдө адамдын чын пейили болуш керек. Кээ бир учурда жөн эле каттатып коюп, бир кандайдыр бир нерсеге пайдалануу деген ойлор болот. Ушундай учурлар болот. Бул туура эмес, анткени нике жокко чыгарылып калышы мүмкүн, эгерде андай себептер менен никеге тура турган болсо. Андан чоң маселе, никеге тургандан кийин ар бир жаран үй бүлөдө күйөөсү, аялы өзүнүн милдеттерин жакшы түшүнө билиш керек. Өзүнүн укуктарын жакшы түшүнө билиш керек. Никеге турган адамдардын бардык укуктары тең. Бул үй бүлөдөгү оокат кылууда, иштөөдө, окууга жана башка бардык конституция берген укуктар сакталыш керек. Бир адамдын укугун үй бүлөдө күйөөсү, аялы бири-биринекин сыйлаш керек, барташ керек жана сакташ керек. Андан тышкары мен көбүрөөк убакытты балдар маселеси жөнүндө токтой кетейин дедим эле. Себеби үй бүлөдө сөзсүз түрдө бактылуу, бакубат жашоо үчүн биз балалуу болобуз. Бул эң чоң бакыт. Ошону менен бирге бул эң чоң жоопкерчилик. Сөзсүз түрдө үй бүлөдө бала пайда болгон учурда төрөлгөндөн кийин катталуусу зарыл. Себеби туулгандыгы тууралуу күбөлүктү алып, бул баланын бул дүйнөдөгү эң биринчи укук китебин колуна алышат дагы, эң биринчи документи болуп эсептелет. Бул күбөлүктүн ичинде атасы жана энеси тууралуу каттоо болот. Атасынын, энесинин аты жөнү, кайсы улутта экени көрсөтүлүп катталат. Кээ бир учурларда никеге турбаган, бирок чогуу жашап аткан учурларда балдар да төрөлүшү мүмкүн. Бул учурда балдар ушундай эле укукка ээ, бирок күбөлүгүндө ата энеси деген жеринде ата энесинин фамилиясы, аты жөнү жазылып, ал ата энеси жөнүндө маалыматтар болгон учурда бул каттоо туура деп эсептелет дагы. Балдар ошондой күбөлүк ала алат. Эгерде чогуу жашап жатып, никени каттоодон өткөрбөй, балалуу боло турган болсо, анан бир тарап же энеси же атасы каттоодон баш тарта турган болсо, анда бул чыр маселе болуп калат. Чыр маселени сотко кайрылып чечип жана ошол жерден каратууга болот. Андан тышкары балдардын укуктары үй бүлөдө толук сакталыш керек.
Тилекке каршы биз көпчүлүк учурда өзгөчө жаштар бала пайда болгондо көп түшүнүксүз нерсеге кабыл болушат жана түшүнүгү аз экенин мен байкап жүрөм. Ошол себептен эң бир орчундуу нерсени айткым келет. Бул биринчиден бала төрөлгөндө силер жөн эле жаш жубай эмес, силер дагы ушул кичинекей баланын өкүлү болуп каласыңар. Мыйзам тарабынан силер мыйзамдуу өкүл болосуңар. Себеби баланын укугун ошо кичинекей учурунда өзү багууда болуп аткандыгына байланыштуу аң сезими дагы үрчү элек болгондуктан бул силердин жактооңорго жана силердин багууңарга муктаж. Ошол себептен өзүңөрдүн укугун коргоп, мисалы үчүн жубайы катары аялы же күйөөсү өзүнүн укугунан башка баласынын укугун өзүнчө инсан катары кабыл алып, ал инсандын мыйзамдуу өкүлү катары дайыма укугун коргоп жүрүшү керек. Балдар кандай гана үй бүлөдө төрөлбөсүн, кандай гана шартта төрөлбөсүн, баардык балдар бирдей Конституция берген укуктарга ээ болот. Биринчиден баланын жакшынакай бир үйдө жашап, өзүнө туура шартта багылуусу керек. Бала жакшы жана толук кандуу тамактануусу керек. Бала талап кылынган билим алуусу керек. Мына ушунун баардыгын ата энеси мыйзамдуу өкүлү катары камсыз кылыш керек. Буга мамлекет дагы катышат. Ошон үчүн баардык аракеттердин баардыгын ата энеси 18 жашка чейин жүргүзөт. Эң негизгиси багуудан тышкары балдарды коргоо маселелери бар. Бул коргоо маселелери да ата энелерине жүктөлөт. Андан тышкары балдардын ден соолугу тууралуу баардык аракеттин баардыгы ата энелер тарабынан болушу керек. Ушунун баардыгы биз тактап жакшы тереңирээк билебиз дей турган болсоңор, биздин Кыргыз Республикасынын үй бүлө кодексинде жана жаңы кийинки учурда кабыл алынган балдардын жөнүндө кодекстен окуп өзүңөр билсеңер дагы болот. Аял жана күйөөсүнүн ортосундагы ажырашуу маселеси болуп калат. Бул ажырашуу маселеси эгерде жашы жете элек 18-ге жете элек балдары боло турган болсо, ал сот аркылуу ажыраштырылат. Себеби балдардын кызыкчылыгы сот көрүп, ошолордун кызыкчылыгын кошо жактай кетиш керек. Ушул ажырашуу учурунда балдардын кайсы ата энеси менен жашайт? Атасы мененби, энеси мененби, же болбосо кандай камсызданууну шарты кандай болот? Ошонун баардыгы ошол учурда чечилет. Демек, ата эненин бири алып, энеси көпчүлүк учурда алып калып атат. Азыр энеси же атасынын колунда калса, балдар алар башка берки тараптан атасы энесинен, баланы бакпай турган ата энесинен алимент өндүрүүгө укугу бар. Баланын тарбиясында, багуусунда ата энелер тең катышышы керек, ажырашкан учурда дагы. Андан тышкары балдардын күнүмдүк тамак аш жана жашоо шартына байланыштуу нерселерден тышкары бир ооруп калган учурларда анда кошумча жардам же болбосо материалдык каражаттар керек болгон учурда дагы алар дагы ошол сот аркылуу өндүрүлөт. Эгерде жубайлардын балдары жок болсо, анда катталган жерден ЗАГСтан эле ажырашууга мүмкүнчүлүк бар. Балдар жөнүндө токтоло кете турган болсок, биздин практикада мен көп жолуктурам. Энелер көпчүлүк учурда өзүнүн жубайына наразы болуп, калаган учурда балдарды пайдаланып кетүүгө аракет кылат да. Бул туура эмес маселе. Себеби балдар дайыма кандай болбосун ата энесинин жөнүндө ою жылуу жана жакшы болот. Анан өчөшүп, балдарды ары бери түрткүлөп, балдардын
шагын сындырып, аларды пайдаланып, же болбосо алар аркылуу шантажировать эткен туура эмес болуп эсептелет. Бирок ошого карабастан бизде мындай дагы болушу мүмкүн. Мисалы үчүн мага кайрылган аялдар кээде айтып калат: мен аябай күйөөмө нааразымын, ошол себептен сиздер аталык укуктан ажыратып коюңузчу, биз ошого кайрылып атабыз, жардам бериңиз деп калат. Бул абдан терең нерсе экенин баягы ичкүдүү менен капаланган учурда келип ушинтип айтып алгандыгын мен токтотом, себеби түшүндүрөмүн. Атанын укугу ажыратыш үчүн ага чоң себептер керек. Биринчиден, атасы такыр карабай коюш керек, балам деп кабыл албай коюш керек. Ошондой мамилеси жок болгон учурда гана, өтө кескин маселелер болгон учурда гана аталык укуктан ажырат. Андан тышкары биз ата-эне болуп, баланын мыйзамдуу өкүлү болгондон кийин биз баланын ордунан карашыбыз керек да. Балага керекпи бул же кереги жокпу? Менин оюм боюнча ар бир бала атасынын укугунан ажыраткысы келбейт. Ошон үчүн эне өзүнүн эмоцияларын кичине тартып, баланын мыйзамдуу өкүлү катары токтоп мамиле кыла турган болсо, мындай маселелер менен балким кайрылбайт беле. Бирок кээ бир учурда чындыгында эле ошондой аталар болот. Мындай учурда биз изилдеп, жардам берип, эми сотко кайрылабыз. Анан андай учурлар дагы бар. Аталык укуктан ажыратып коюлат. Эгерде атасы багууга катышпаса, тарбия берүүгө катышпаса, балам деп кабыл албаса, анда сотто каралат дагы, андай укугунан ажыратып коюшу мүмкүн. Бул көпчүлүк учурда ички ич адамдар бар, наркоман болуп кетип, соттолуп кеткен адамдар бар. Ушундай коомго терс көрүнүштөр менен мамиле кылып жүргөн аталарды андай укугунан ажыратышы мүмкүн. Энесине да ошондой мамиле кылышы мүмкүн, себеби кээ бирде мындай энелер дагы болот да. Андан тышкары мен айта кетейин дегеним, мага бир аял кайрылып калды. Өзү карасам мындай жашы эле өңдөнөт, 50 чамасындагы аял экен. Мен ушу кызыман алимент өндүрөйүн эдим эле дейт. Анан кызыгып сурап калсам, айтат: мен ушу төрөгөн кезде бул кызды балдар үйүнө таштап кеттим эле. Анан кыз чоңоюп, балдар үйүнөн чыгып, жакшы жумушта иштеп, окуп, турмушта өзүнүн ордун таап алып туруп, энесин издеп таап келген экен. Энесин издеп таап келип туруп, бир аз 3 жылга жакын убакыт чогуу жашашат дагы. Анан пикири келишпей, өзү эне катары, эне бала катары өздөрү быгыша албай, кыз кетип калат. Ошол учурда ал мага келип кайрылып аткан учур экен. Эми мен бул аялга сын көз караш менен карадым. Мыйзамдагы ошондой нерселерге уруксат бербейт. Себеби эгерде өзүң баланын багуусуна катышпай турган болсоң, анда сен андан дагы багууну талап кылууга укугуң жок. Негизги көп маселелер, көйгөйлөрдүн эле турмушта кезигичү нерселер бул алимент өндүрүү болуп эсептелет. Эми ата-энелердин баардыгын мен балдарга аяр мамиле жасап, жоопкерчиликтүү мамиле кылып, үй бүлөгө, балдарга, ата-энеге, бир туугандарга жакшынакай мамиле жасап, жакшы жашооңорду чакырам. Бирок көйгөйлүү маселелер болсо, анда юридикалык жактан чечилет. Бүгүн биз некеге турууда түзүлө турган документтер, некеде пайда болгон балдардын укуктары жана көйгөйлөр жөнүндө сүйлөштүк. Эми дагы эмки көрсөтүүдө көрүшкүнчө саламатта болгула.